Kredit kim ne aldınız? Bu kreditke негизи мал чарбасына деп алгам. Үйүмө бытовой техника, духовка алдым мечте. Андан кийин музо и малдарга жем алдым. Кредиттин жардамы тийди? Кредиттин жардамы тийди, абдан жакшы жардамы тийди. Кандай пландарыңыз бар келечекте? Дагы ойлойм мен бул кутулгандан кийин дагы алып, дагы чоңураак кылып, дагы кичине өнүктүрсөмбү деп.